То же самое шкафтар экен бул. Ушундай турбайбы? 17 000 сомдон без доставка. 17 экиге. Экиге бир. Экиге бир. А бул холодильниктер да бар турбайбы, байке? Күчүктөр 1500дөн экен ушулар эми. Ассалам алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары! Бүгүн Аламедин базардагы тетиги жерде ак Спринтер кайрылып жаткан Муса Жалил көчөсү, ошол жерде эмеректердин кампасынан кыскача тасма тартып чагылдырып берем. Анда эмесе лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары! Мына ылдый жакта Аламедин базары. Бул жерде мынакей мечит турат. Ошо мечиттин тушунда мына көчө Муса Жалил көчөсү да. Ушул жерде жалаң эмеректер сатылат да тияка чейин. Анан мен бүгүн ушу бир складта кирип, силерге тартып берейин эмеректерди. Так, анда кеттик. Мынакей корпусная мебель, могу шкафтар үч көздүү. Булардын размери 1,20, 1,28, 2,15. Ушулар канча турат? 800 сом. 9800 без доставки. Без доставка, өзүңүздөр келип алып кетесиздер. Булар 90дуктар. Бул 90дук. 90 сантиметр, высотасы 2 метр. Ага, ширина 90, высота 2000, 2 метр, 7500 сом дейт. Мынакей ичи момундай экен. Булар российский ламинат да, российский ламинаттар, э? Кухнялар бар мына. А могу буфеттер канча сом турат могулар? Булар? 11 800 болот. 1,80 го, э, булар? Булар 1,50. А, 1,50 экен, э? 1,5. 1,5 метровыйлар 11 000. 800. 11 800 без доставки. А так машинелер бар да, э, өзүңүздөр таап бересиздер, доставка кылып берет, э? Ага. Дальше биякта эмнелер? То же самое шкафтар экен. Бул метровыйлар го дейм. Булар бул мойкасы менен 11 800, без мойка 10 800. А, без мойки 10 800, э? Мойкасы менен Всё, он всё. 800. Могу столешницалардын калыңдыктары канча булар? Эки? 2,5 экен, э? Жакшы. Компьютерный столдор бар 6000де. Компьютерный стол 6000 сом. Бул метровый экен, э? Шкафтар именно квартиранттаргачы. 80дик шкафтар. 7000 сомдон. 7000 сом. Высота 2 метр, э, бул деле? Высота 2, ширина. Ага, 7000 сом без доставки. Мына любой түстө бар экен бул жерде. Эки эшиктүү десеңер, үч эшиктүү бар. Кроваттар бир кишилик, э? Бул 80ге 2 болуш керек, э? 80ге 1,90. А, 80ге 1,90. Ушулар канча турат? 7000 сом. 7000 сом. Матрас мененби же? А, матрасы менен 7000 сом, э? Астында ящиктери бар экен, э? Жакшы экен. 7000 сомго. Мындайлар, по моему, 10 000ден өйдө болуш керек, тиги магазиндерден көргөм да. Матрас полуортопед. А могу комплект столчу, төрт стол, 3500 төрт сом. Стульчиги менен 3500 сом, э? 1,10го. 1,10го. 65. 1,10го 65 экен, э? 3000 сом. Нормально. Дивандар бар. Бул складной да, э, эки кишилик болуп калат, э, ошондо. Могу тартыңар, ачык көрүнөт. Мынакей чоң склад, мына ушул жерден биринчи эле складтан келсеңер мына. А, ушундай турбайбы? 17 000 сомдон без доставка. 17 000 сом без доставки. Берге оокаттар салса болот экен, э? А. 17 000 сом. Булардын поролондору российский, э? Отурбайт. А, жакшы. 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 А могу булар деле ошондойбу баасы же булар? Булар арзаныраак. Бул книжка деп коебу, э? Булар 11 000ден болот. А, булар 11 000 сом, э, книжка. Тоже астына салып койсо болот экен, э, майда чүйдө. Мунун астын могул жерлери көбү ламинат коет. Биз именно жыгач А, коебуз. Жыгач, э? В основном ушул кармайт да, өтө сонун качество. Натуральный жыгач менен турбайбы, э, бияктар? А могу Прихожкалар 6000. Прихожка, а, ушулар, э? Прихожка 6000 сом. Баалар без доставки айтылып атат анан. Не, могу столдор бар турбайбы, э? Национальный стол деп коелу. Булар канчадан? 5700 сом. 5700, размер? Размери Экиге? 2ге 1,10. 2ге 1,14, э? 5000 сом. Бул складной турбайбы, э? Бүктөлүп калат экен, э? 5700. А могу прессованный фанера окшойт, э? Бул канча турат могунусу? Калың. 8000 сом. 40ка 1,20. 2,40ка 1,20, 8000 сом без доставки мынакей. Ошондой эле мына кичинекей столдор бар экен мондай. Кыскасы, мебелдер көп экен биякта. Келип Азат Боорубаевден десеңер, скидка болот сөзсүз түрдө. Мен айтып кетем, бияка келесиңер, «Ютубтан келдик, Азаттан» десеңер, түшүп берет, арзандатуу болот. Мынакей, мындай столдор бар экен, прихожкалар. Кайсы номерди берип коебуз? Ага. 507. 507. 22. 22. 17. 12 17. Жээнбек. Жээнбек деп чаласыңар да, бир аз скидка болот да. Ютубтан Азаттан деп келсеңер, скидка кылып берет. Все, мынакей, сүйлөшүлдү, жакшы. Бул жерде магазинден да арзаныраак, себеп дегенде балдар өзүлөрү жасайт баардыгын, өзүнүн цехтери бар. Келип көрүп, ушул жерден эле машинаны тандап, үйүңөргө чейин жеткирип берет. Аны эми өзүнчө төлөйсүңөр акысын. Ассаламу алейкум. Анда эмесе лайк басып, комментарий калтырабыз. Короче, Муса Жалил үчүнчү склад болуп калат го дейм. Мынакей, биякта да мебелдер сатылат, эмеректерчи, ошондой эле колдонулган буюмдар да бар, эмеректер. Азыр ошолорду тартып кетем. Мобу комоддор 7500 сом экен, 7500. Мобу буфеттер 7500 сом, ДК деп коюптур, доставка деп коюптур, жеткирип берет окшойт да. Так, бул тарапта болсо столдор, эки ярустуу кроваттар, шкафтар, шифонерлер, холодильник да турат го биякта. Мынакей, 14 500 дейт. Так, мынакей, 14 500 сом экен мынау кровать, двухспальный кровать, 1,60ка 2 го дейм, 14 500, матрасы менен экен. Дальше кроваттар кетти, ээси бир жака басып кетти окшойт, азыр сурайын десем. Тетиги, мисалы, прихожка 7000 сом дейт, агы деле, күрөңү деле. Шкафтар толтура экен биякта. Мына, күзгүсү менен күзгүсү жок шкафтар, момундай жыгачтын түсүндөй болгон, ак түстө, матовый. Эми өңү, түсүн точно айта албайм, бирок мына экранда көрүп аткандай, бул жерде беш алты склад бар экен. Двухъярусный кроваттар бар экен. Мына, мобу жерде детский да. Дальше до конца кирип берейин. Буфеттер бар экен, мына мындай, бул деген 1 метровый окшойт. Компьютерный стол экен мынабу. Мынакей, склад чоң. Азыр экинчи этажга чыгабыз. Экинчи этажда колдонулган эмеректер бар да, ошолорду чыгарып берем азыр буюрса. Лайктан басып, комментарий калтырып тургула. Мына, мындай буфеттер бар экен, 13 500 дейт, дост деп коюптур, доставкасы менен экен да. 15 000 дейт мобу, мынабу 13 500 экен, доставкасы менен. Номер тетиги экен: 0505 49 48 00. Ибрагим, Азаттан, Ютубтан деп чаласыңар. 13 500 экен мобу буфет. Мына, буфеттер толтура. Биз экинчи этаждабыз азыр. Мындан ары колдонулган эмеректер. Так, колдонулган эмеректер, бирок абалы жакшы. Мынакей, мобу, мисалы, купе шкаф 2,50гө 2,40, а бир 2,20, 2,20, 2,50. Уже сатылыптыр, 18 000 деп коюлуптур, 15ке кетиптир. Абалы жакшы, мынакей, көрүп турасыңар. Ошондой эле момундай спальный гарнитурлар бар экен бул жакта. Неоклассика деп коебу, неоклассик деп коебу же эмне деп коет? Бул 40 000 сом. А бул 40 000 сом, тоже бу бирок жаңыдай эле экен го абалы. Колдонулган. 40 000 сом. Бул жерде бүт жаңы шкафтар. Охо, мобу жакта да бар экен, слоновый кость го өзүнчө эле. Бул деле колдонулган экен, бирок же жаңыбы, ээси басып кетти азыр бир жергечи. Мынакей, ушундай шкафтар бар экен, спальный гарнитур 11 000 сом дейт. Могу комплект го дейм, 11 деп жазып коюптур, жаңылып калбайын. Ушу асты үстү менен го дейм 11, менин оюмча. Буу окшойт, бул деле колдонуптур, көрдүңөрбү баягы. Могу 15 000 сом дейт, доставкасы менен. Доставка деп койгон го же достук деп койгонбу? А, жок, достук деп турат. Так, номер мына: Манас 0500 21 11 34, Бекжан 0705 03 08 77, 778 82 35 67. Үч номер, пожалуйста, чалгыла. Азат Боорубаев Ютубтан десеңер, келе бергиле, эл таанысын, билсин. Мынакей, биякта да бар экен. Бул канча турат, байке? 15 000. 15 000. БУ бул? БУ купе 15 000. Лофт столдор бар экен. Стульчиктер. Могу стульчиктер канча, байке, билбейсизби? 1,5-дан. 1,5-дан, э? Могу номер сиздикиби, э? Жок. А могу двухспальныйчы эмеси менен? Спальный гарнитур. Билбейсиз да, э? Тоже БУ го, байке, э, бул? Колдонулган го дейм, э, БУ, э? Стульчиктер 1500-дөн экен. Ушулар эми магазинде канча, 2000-ден турат болуш керек, э? Билбейт экен, муну 1100-дөнбү, 1200-дөнбү деп. А, кайсы номерди берип койсом болот стульчиктер боюнча? Могу Эрлан дегенби? Так, 777 36 19 10. Эрлан деп, Азат Ютубтан деп чалсаңар, келе бергиле. Көп эмеректер бар экен. А бул холодильниктер да бар турбайбы, э, байке? Биякта холодильниктер бар экен. Байке, холодильниктер сиздикиби, э? Могу канча, байке, индезит мисалы? 24? 24 000. Бүт эле иштейт, проверенный, э? Булар гарантия иштейт. Гарантиясы менен, э? Советскийлер, э? Жакшы. Кыскасы, ушундай, туугандар. Көрдүңөрбү? Атайын силер үчүн келдим. Аламединге барсаң арзан, Азат тарт дегениңерден келдим. Каналды колдоп, лайк басып, комментарий калтырып, жакшы тилектерден жазып койгула. Болду, ошол эле керек мага, башка эч нерсе керек жок. Мынакей, чоң склад. Так, дальше мягкая мебель, дивандар. Мынау 11 000. Мынау жашыл түстөгү 12 000 экен. Анан могулар мисалы жаздыктары менен 18 000 сом. Шаар ичи доставкасы менен болот. Мынакей. Бул жерде мягкий мебель. Кроваттар бар экен, односпальный. Матрастары менен. Фанерага бекилиптир матрастар. Дивандар тоже 18 миңдик, 18 миңдиктер, э? А, сиз покупательби? Шифоньер, шкафтар бар экен, үч көздүү. Так, ушул жерде көрүп турган эмеректер тууралуу. Звонить этип билем десеңер, номериңизди айтсаңыз. 507. 507. 09. 09. 47. 47. 88. 88. Ушул жер баары сиздики, э? Ооба, баары дагы. Скидка кылып бересиз, Ютубтан, Азаттан деп келет сизге, э? Все хорошо, мынакей. Так, ушул номерге чала бергиле. Диван, шифоньер, шкаф полностью заказ менен кабыл алып, жасап берет. Ассалам алейкум.